Президенттікке атсалышқандар қойылған талаптарды атқарып жатшат. Маараға аттанғандардың басымдысы жарышқа чейін талапкерлігін алса, айрымдардың документтері тақ болбоғындықтан артқа қайтарылған. Аларға негізге талап қатары 1 миллион күрі ақы жана 30 мінден 60 мінге чейін қолтопты талауы қойылған. Бүйік үкінде жетішкендері шайлы ойчылардың мақұлдығы алынған тезмені тапшырышқан. Азырқы күні 20 талапкер шайлы күресін және қолтамғаларын тапшырып қалды. Мұндан ары қолтамғалар қаул алынбайды. Әлеми тізмелер 14 декабрға чейін текшеріліп бүті талапты атқарған талапкерлердің тізмесі. Клара Соронқұлова 33458, Аймен Қасенов 46270, Бабыржан Толбаев 59029, Адахан Мадумаров 39856, Садыр Джапаров 59998, Равшан Жээнбеков 39874, Рашид Тағаев 40651, Элдар Абакиров 43630, Женишбек Байгуттиев 51896, Арстанбек Абдылдаев 47998, Курсан Асанов 43864, Бахтыбек Калмаматов 35300, Мықтыбек Арстанбек 33083, Абдил Сегизбаев 55480, Улукбек Кочкоров 43804, Кубан Чороев 39053, Куанышбек Токтосунов 30106, Канат Исаев 38987, Канвек Иманалиев 35658, Имамедин Ташев 35493 колтамга чогултуп, Буршайкомго тапшырган. Агитаторлар менин адамым дегенде, менимче кечегиле партияга иштеген тизмени ошол жерге алып келип алышка деле чоң мүмкүнчүлүк жаралып. Маселен мен Ошто бир активдүү бир жерде топтолгон эч жерден көрбөдүм да. Биз мына бир активдүү жаран болуп жүргөн менен бирөө келип мынал жерде бирөө кол топтоп атат дебеген. Бул мындай табышмактуу нерсе. Ошол эле учурда мен административдик ресурс деле иштегенин көргөнүм жок. Бул эмне болуп кетет эми алдында көрсөтөр. Эң жаманы бизде баягы подделка документов деген дагы бар да. Жарышка аттанган жарандарды алды 30000ден 60000ге чейинки кишилер колдогон. Деген менен бул жерде шектелүүнү жаратып жатат. Анткени аймактардагы элге колун сурап кайрылгандар дээрлик болгон эмес. Биз Ош, Баткен, Жалалабад облыстарынан сурам жылоо жүргүзүп көрдүк. Жок, кайрылуу болгон жок. Буга чейин эле кайрылууларды даже үйбүлөдө эч кимден уккан жокмун, жакын досторумдан деле. Кыска ушундай кыска убакытта тез эле 50000дей адамдын колун топтош кыйын го аябай эле. Эми алар тууган уругунан бар. Сен бар, мен бар, ошолордон кол таптат. Мен Кадыр Жапаровго бердим, мен Мекенчи партиясынын. Алар карап туруп эле бир документти көчүрүп көчүрүп чыгарып эле жасап койду, эч кимди кыдырган жок. Ушунча эл көп элдер бирөө көрөт эле да. Жок. Район боюнча эч ким көргөн жокмун, эмне ушундай келипти деп. Кайрылыштыбы кол? Жок, кайрылган жок. Эч ким келген жок. Жок, кайрылбады эч ким. Эч ким кайрылбады? Жок. Таза жол менен чогултту деп айта албайм да. Алар канча 50% андай дейт, бирок түшүнбөй калдым ошончу. Тааныбаган адамдар ошончо чогулткан болсо анда билбейм кандай жол менен чогултканын. Бул учурда талапкер Кубан Чороевдин кол чогултуусу боюнча маселе каралууда. Борбордук шайлоо комиссиясы кабыл албай коюшу мүмкүндүгү айтылып жатат. Чороев кол топтош үчүн баракчаларды басып чыгарууга акча төлөбөй туруп киришкен. Шайлоо мыйзамдарына ылайык колтопту шайлоо фонду түзүлгөн күндөн тартып башталарын себеп кылып жатышат. Же шайлоо фондунан каржылоо башталганга чейин эгерде колтамгалар чогултулган болсо, алар дагы колтамгаларды анык эмес жана жараксыз деп тапканга негиз болот. Ошол негизинде атайын корутунду негизинде борбордук шайлоо комиссиясы тиешелүү чечимдерди кабыл алат. Буга чейин борбордук шайлоо комиссиясы талапкерлердин кол топтоо тизмеси шек жарата турган болсо, чара көрүлүп жарыштан четтетилип калышы мүмкүндүгүн билдирген болчу. Мыйзам боюнча кол топтоо Кыргызстандын бардык аймактарында жүрүшү керек. Эми азыр эгерде ошол эме жанагы добуштарды тизмени бири бирине өткөрүп бердиби, бул жерде дагы ошол аныкталуу фигурага каршы элдин добушун бөлүү үчүн ошол 30000дик добуштарды камсыз кылып берүүгө кайсы бир күчтөр иштедиби деген дагы күмөн жок эмес экенин айтып коюшубуз керек. Буга чейин президенттикке талапкер Самат Ибраевдин чогулткан кол тамгалары белгиленген санга жетпей калгандыктан жарыштан четтетилген. Кыргызстанда мөөнөтүнөн мурда президенттик шайлоо 10 январга коюлган. Ага учурда 20 талапкер документтерин тапшырышкан. Гүлшайыр Талантбек кызы, Кыялбек Мырзахматов, 7-канал, Ош.